Ассалому алейкум, биздин Москва, Кыргызстан каналыбыздын катталуучулары, амансыздарбы? Биз сиздерге, өзүңүздөр көрүп тургандай, кезектеги сатылуучу унааны көргөзөбүз. Hyundai Solaris, 2014-жылы чыгарылган, объем 1,4, пробег 190 000 экен. Сиздер азыр унаанын ички абалын көрүп жатасыздар. Унаа такси кызматын иштеп жүргөн унаа, Яндекс Таксиде иштейт экен. Бул унаанын сырткы абалы. Мынакей, достор, ээси алдын ачып көргөзүп атат, байкап көрүңүздөр. Унаа жакшы эле көрүнөт. Мына, достор, моторный жактары. Фаралары, баллон. Айландырып көргөзүптүр ээси жакшы кылып. Руль жагы төрт айнек тең электро көтөргүчтө, кожаный чехолдо экен. Көбүңүздөр күтүп аткандай эле, баасы 450 000 рубль экен. Номерди видеонун астына жазып коебуз, байланышасыздар жаккан болсо. Баасы 450 000 рубль.